Саламатсыздарбы, урматтуу менин бөбөктөрүм! Сиздерди көрүп, мен дагы өзүмдүн жаштыгым көз алдыма түшүп турат. Себеби дегенде, мен да силердей 5-6-класс учурумда ушул жерге, ушул лагерге келип, биз дагы эс алып, биз дагы тарбия алганбыз. Ал убакта «Орленок» деген пионердик лагерь эле. Биз дагы ушул жерден чоңоюп, ушул жерден дос табып, ушул жерден курдаш табып, биз дагы жакшы жакшы бир күндөрүбүздү ушул жерден өткөздүк эле. Сиздерди көрүп да мен да абдан кубанып турам. Сиздер дагы, Кудай буюрса, келечегиңер кең болот. Сиздер дагы кийин, Кудайым буюрса, чоңойгондо, мүмкүнчүлүк болгондо ушул жерге келип, силер дагы кийинки муундарга ушул каалоо тилектериңерди айтасыңар деп мен абдан ишенем. Мен абдан кубанып турам силерди көрүп, абдан жакшы. Мынакей, эжекебиз бар экен. Эже, сизге чоң рахмат, ушундай балдарга уюштуруп, мынакей сонун бир жакшы бир күндөрдү, алгач күндөрдү мындай өткөзүп берип атканыңыздарга сиздерге Алла ыраазы болсун. Рахмат сиздердин жамаатыңыздарга. Ушинтип биздин келечек муунубузга колубуздан келишинче тарбия берип атканыңыздарга чоң рахмат сиздерге. Алла ыраазы болсун сиздерге. Бизде «Жер үй алтын» компаниясы, карасам, футболкалардын баардыгы кийип турасыздар. Ушул «Алтын Альянс» компаниясына дагы ыраазычылык билдирип коелу. Себеби дегенде, биздин мына балдарыбызга ушундай жакшы мүмкүнчүлүктү түзүп берип атат. Сиздерден бир эле талап, урматтуу менин бөбөктөрүм: ушул эжекеңерди, ушул жерден силерди тарбиялап аткан мугалимдерди, тарбиячыларды, ушулардын сөзүнөн чыкпай, айтканын угуп, ушулардын колуңардан келинче туура билим алганга мен силерди үндөп кетет элем. Ошон үчүн ушулардын таалим тарбиясын алгыла. Азыр абдан жакшы мүмкүнчүлүк болуп атат. Анан жакса, кийинки жылы дагы ушул жерден жолукканга баарыбыз Аллах Таала насип кылсын. Рахмат силерге.